Саламатсыңарбы, балдарым? Кандай эс алып жатасыңар? Балдар, маанайыңар жакшыбы? Маанайыңар ушундайбы? Кана эмесе, балдар, мен силерге жомок окуп берем. Ал орус эл жомогу «Чамгыр» деп аталат. Илгери илгери чал чамгыр тигет экен. Чамгырды убагы менен сугарып, жакшы карайт экен. Бир күнү абышка чамгырдын абдан чоң өскөнүн көрөт. Чал аябай таң калат. Чал чамгырды жулгусу келип, тартат, тартат, чамгыр жулунбайт. Чал кемпирин чакырат. Кемпир чалды, чал чамгырды тартат, тартышат, тартышат, чамгырды жула алышпайт. Кемпир небересин чакырат. Небереси чоң энени, чоң эне чалды, чал чамгырды кармайт. Тартышат, тартышат, чамгырды жула алышпайт. Небереси итин чакырат. Ити неберени, небере чоң энени, чоң эне чалды, чал чамгырды кармайт дагы, тартышат, тартышат, чамгырды жула алышпайт. Ит мышыкты чакырат. Мышык итти, ит неберени, небере чоң энени, чоң эне чалды, чал чамгырды тартышат, тартышат, жула алышпайт. Мышык чычканды чакырат. Чычкан мышыкты, мышык итти, ит неберени, небере чоң энени, чоң эне чалды, чал чамгырды тартышат, тышат, тартышат, тышат, чамгырды жулуп алышат. Баардыгы абдан сүйүнүшөт. Балдар, силерге жомок жактыбы? Азаматсыңар! Анда эмесе, силерге жомок эмне үчүн жакты? Кайсы каарман көбүрөөк жакты? Ал каарман эмнеси менен жакты? Жомокто канча каарман бар экен, балдар? Ушул суроолорго жооп берип, WhatsApp аркылуу мага жибериңиздер. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Саламатта калгыла.